Салам, достор! Бул жаңы сайт боюнча түшүндүрүп кетейин. Email жазабыз, пароль, ошол паролду кайталап жазып койсоңуздар болот. Бул жерге тийбейсиздер, анан бул жерди басасыздар. Мына, достор, 50 доллар бонус берет экен. 9 доллар салып, күнүнө 2 доллар иштесек болот экен. Телеграм чаты да бар экен. Эми бул жерде айлантууга уруксат берет экен. Бир жолу айланталы киргенде. Андан кийин рефералдарыңыздар 9 доллар бонус салса берет экен. Азыр 0,5 берди, 50 доллар турат, VIP 09. Эми акча салыш үчүн депозит деген бөлүмгө киребиз. Бул жерден адрести копировать этип алабыз. Достор, акчаны салып келдик. Эми бир обновить этели. Акчаны салгандан кийин обновить этиңиздер. Мынакей, биздин балансыбыз 59 болуп калды. VIP 1 алынды. Эми миссия деген жерге киребиз дагы, бүгүнкү заданияны аткарабыз. 2 доллар төлөп берет экен. 59 доллар болду. Эми ушул акчаны чыгарабыз. Withdraw, бул жерге экини жазабыз. Мына, бул жерге эки деп жазабыз, 2 доллар деп. Бул жерге паролун коебуз дагы, confirm ду басабыз. Акчаны чыгарууга койдук. Мына, достор, 2 доллар чыгардык. Бул жака дагы 2 доллар азыр эле түшүп келди. Бир обновить этебиз. 2 доллар 10дон 16 өткөндө түштү. 10дон 16 өткөндө чыгарганбыз, акчасы чыкты. Эми виптер боюнча тааныштырып кетейин. VIP 1де 50 доллар бонус берди. 50 долларга 9 доллар кошуп, 59 долларга VIP сатып алдык. VIP 2де 130дан 50 долларды, 130дан 50нү кемитип, ошондо 80 доллар салып, күнүнө 18 доллардан иштесек болот экен. 240 доллар салып, күнүнө 58 доллардан иштесек болот экен. 500 доллар салып, күнүнө 128 доллардан иштесек болот экен. 1000 доллар салып, күнүнө 280 доллардан иштесек болот экен. 2250 доллар салып, күнүнө 680 доллардан иштесек болот экен. Жалпысынан сайт ушундай. Анан бул жерге кирип, өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, реферал чакырсаңыздар болот. Рефералга үч уровень менен төлөп берет. Биринчи уровеньден 10, экинчи уровеньден 3, үчүнчү уровеньден 1% акча түшүп турат. Анан эгерде артыңыздардагы адамдар 9 доллар салса, бул жерди айлантууга баягы болот. Сайт ушундай, риск чоң, риск кылам дегендер кирип иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик!